Ака, бул гигант кочкор тууралуу маалымат берсеңиз, ака. Бул кочкор Акыл асыл тукум заводунан, төрагабыз Касантаган коросунан. 3 жаш кочкор. 3 жаш кочкор, э? Алты тиш болуп калат да, ака? Алты тиш. Алты тиш. Буйруктары бар. Кечээки 31-майда өткөн выставкада вес боюнча экини алды. Салмагы канча чыкты, Баршбек? 174. Салмагы 174 эмеспи? 174 менен. Салмагы 174 бар. Салмак боюнча экини алды да. Буттары түп түз, отуруп калган эмес азыр дагы. Турган эмес. Жакшы бар. Азыр спортивный. Гигант кочкор экен, ака, бул, а? Ооба, рост 1,7. Рост 1,7, э? Машалла, жактарын караңыздар. Кочкордун жоонунун чоңун издейин дегендер ушул кочкорду көрсөңүздөр болот. Мунун баасын канча коебуз, ака? Бунун баасын 500 деп атабыз. 500 атасыз, а? Ооба. Сүйлөшүү жолу барбы, ака? Сүйлөшүү жолу бар. Козулары түшкөнбү, түшкөн эмеспи? Козулары дагы ошол Курсант ака былтыр коюлган бул Акыл асыл тукум чарбасына. Быйыл насип кылса, мына күзүндө сатыкка чыгарат козуларынча. Сатыкка чыгарат, э? Ооба. Козулары да сатыкка чыгат экен. Бакыт ака, бул кочкор тууралуу маалымат берип койсоңуз, ака. Бул кочкор Тажикстандан привозной алынып келинген. Козу маалында метр бир менен келген да бул. Ростчу. Менен келген, э? Жүнү өтө таза, разрез, кулак 21. Былтыр Аравандан Бакыт деген өзүнүн агабыз бар. Алмамбет деген асыл тукум чарба. Ошол койго койду. Козулары бар. Көрөм дегендерге, алам дегендерге дагы. Узун узун жүндөрү таза, суагай, зор козулар түшкөн. Бул кочкордон дагычы. Козулар өтө зор түштү мунун дагы. Буйрук разрездери дагы өтө жакшы экен, э? Ооба. Жүнү өтө таза. Азыркы учурда боюн бийиктиги 1,6, 1,7, ака, э? Ооба, метр менен да көрсөтүп коебуз, эсте. Сүрөткө тартып. 1,6, 1,7 боюн бийиктиги. Бакыт мырзанын коросунан. Бунун баасын канча коебуз, ака? Баасын 800 деп атам. 800, э? Сүйлөшүү жолу бар. Алам Жолу дегендер, бар. кызыккандар болсо келет. Кааласа козуларынан көрөт. Козу бериши, ден соолуктары жакшы, кудай кааласа, баары. Мыкты козуларды берет буюрса, э? Ооба. Лайк басабыз. Экинчи кочкорубуз. Кочкорго сөз жок, ака. Жебитиши кандай, ака? Жебиши жакшы, жакшы, кудай кааласа, баары. Жүнгө дагы, бойго дагы. Сөөк, жилик баары эле жакшы мына. Азыр ушул күндө салмагы 160 килограмм тегерегинде мына, буттары түп түз. Кыскасы, селекцияга иштете турган кочкор экен да бул, ака. Ооба. Селекцияга иштете турган кочкор. Бакыт ака, бул кочкор тууралуу маалымат берип койсоңуз. Бул кочкор дагы Акыл асыл тукум чарбасынан алганбыз козу малында. Азыркы күндө бою метр, салмагы 160 килограмм тегерегинде. 165 чыктыбы, төрт тиштер боюнча экини алды. Салмак боюнчачы. Салмак боюнча экинчи орун. Жилиги жиликке иштейм дегендерге, селекция кылам дегендерге арзан кочкор, арзан кочкор издегендер. Баасын канча Баш, десең? кулак баары жакшы. Баасын 200 миң деп атабыз. Сүйлөшүү жолу бар, түшүрүп беребиз. Ооба. Э? Машинаны сүйлөшүп отурганбыз, а? Ооба, доставка кайсыл жакка болсо деле сүйлөшүп салып беребиз, насип кылса. Жакшы экен. Жөндүбүрөөк буга да, жөндүбүрөөк буга да. Селекция кылам. Сүйлөшөбүз, түшүрүп беребиз арзан эле кылыпчы. Дегендер болсо, көрсөңүздөр болот, а? Ооба. Өзүңүз дагы койдуңуз, ака, муну, э? Өзүм койдум, козулары бар. Козуларын азыр да эме, козулар жакшы түштү. Жиликтүү, жиликтүү, зор козулар түштү. Узундук качка. Бакыт ака, бул кочкор тууралуу маалымат берип койсоңуз. Бул кочкор Жашы, бою. Энеси афган. Бир арасынан жакшы кочкор коюлган. Бою 1.5 чыкты азыр. 1.5, 1.4, 1.5. Эки тиш кочкор бул. Төрт тишке жаңы жарып атса керек. Төрт тишке жаңы жарып атат. Ооба. Разрез эмелери жакшы. Ака, бул, а? Бул, ооба. Койлор менен жүргөн. Өзүңүздөр алып баксаңыздар болот. Баасы канча, ака, бул жеңил элеби? Бунун баасы жеңил, ошо 120 000 деп атам. Кичине жолуна коюп беребиз. 120 000, жолуна коюп бересиз. Караңыздар, айдап акция кыла берди. Башын бери жака карат, буруп кой башын. Кулак, баш жакшы баардыгы Кулак кулак. Башы жакшы экен. Багып жакшы кочкор кылып алса болот, ака, буну, а? Ооба, бул Семиртип туруп. бою бар, Бою. Узун, разрез, Разрез, кулак баары кулак. жакшы эми. Просто арыгыраак экен, э? Эти арыгыраак. А. Эти арыгыраак, багып. Биз өзүбүз жөндүрө калганбыз эми. Жөндүрөөк келген сизге. Ооба. Жөндүрөөк берейин деп атат экенсиз да? Койго нарак бирок алмаш жол менен келип калган кочкор да. Жөндүрөөк берейин дейт. Алам дегендер болсо, жөндөө кочкор издегендер, боюн бийиктигин метрдин үстүндө издегендер ушул кочкорду көрсөңүздөр болот. Лайкты басып, кочкор издеген досторуңуздарга жөнөтүп коюңуздар. Метрдин үстүндө издегендерге. Горбана. Туугандар, булар эки тишке өтүп аткандар, ака, э? Жаңы тиш бузуп атат, а. Козулар дагы бар арасында. Бойлору 90, 90 үстүндөгүлөр, э? 90дун үстү баарычы. Баары 90 үстү, ака? Ооба. Машалла. Каштан, кара. Кара цвет экен, э? Каштандар кара цвет. Куйруктары дагы өтө сонун. Разрездери бар. Айдачы берип. Айдасаңыз, бир көз берели. Жеринен көрүп, сатып алып, сатып ала бересиздер. Ака, бул жерде баардыгы өзүңүздүн колуңуздан ба, ака? Жок, Акылас улуттун чарбасынан, Таластан келген кочкор бар. Таластын координатору, мурунку координатору Улан байке подарка кылган кочкор бар арасында. Кара. Акылас улуттун чарбасынан, Ак буранын козуларынан бар. Куран козулары бар. Баалары кызык да, баалары канчадан канчага чейин, ака? Бааларын ошо жөндү коюп атабыз. Мындай. Карапайым элге Капчыкка ылайык, а? Капчыкка ылайык деп коет го. Канчадан канчага чейин, ака? Эми ичинде үч кочкор бар. Жакшы бага сураганча. Жакшы бага. Андан калгандары 80 миңден. 80 миңден жогору карап кетеби? Жогору карап кете берет, ооба. 80 миңден канчага чейин, ака? 80 миңден 160, 170тен сураган кочкорлор бар арасындачы. Аларды 200дөн деп атам. 200дөн. Кайсыл, кайсыл, ака? Мына башын жерге салып алыптыр мына. Мына кочкор. Бири. Бири ошол, а? Бири ушул. Куйрук, баш, кулак. Бул Акыл асыл тукум чарбасынан тандалып алынган козулардын бири. Тандалып алынып келген кочкорлордон бири, э? Ооба. Булардан. Бунун баасы канча, ака? Бунун баасын 200 деп атам. Кем болобу? Кеми болот. Кем болор экен. Жакшы баага берилбеген, э? Ооба. Буну 160ка сураган бир 3 ай мурунчу. Сураган. Берген эмессиз. Ооба. Баа бири кайсыл, ака? Так. Бияк жарык эле чыгып атабы? Экинчиси ушул, э? Ооба. Экинчиси. Так. Жакшы. Бунун баасы канча, ака? Бунун баасы да ошол. 200 000 деп атабыз. Түшүрүп беребиз, ооба. Дагы Ак Суу жармасынан, э? Ооба. Бул дагы ошо саналат корозунан экен. 80диктер кайсыл экен? Калгандары 80да, каштандар бүт. А, каштандар 80денби? Бүт баары урукка жарай тургандар, жаман кочкор жок арасындачы. Мындай жүнү таза баарычы. Каштан 80ден, э? Ооба. Машалла, караңыздар, ушул каштандар 80ден. Горбонос кулак, баары жакшы, бир айыбы жок. Жерден көрүп, саудалашып, сатып. Буйруктары дагы өтө жакшы, караңыздар. Дагы жүрөт. Горбоностор жакшы экен мунун, э? Горбонос кулак, баары жакшы, жүнү дагы таза. Баасы канча экен мунун? Бунун баасы дагы ошол 80 000. 80 000, э? Мындай жолуна гана түшүрүп беребиз, мына кичине кеми бар. Аз маз кеми бар, э? 80 000. Ооба. Аз маз кеми бар экен, караңыздар. Өтө жакшы. Байланышка чыга бересиздер. Булар талаада эле жүрөт. Тала шартында эле, э? Талаада, кышы менен талаада жүрдү буларчы. Кышы менен талаада жүрдү. Узундуктары дагы өтө жакшы, караңыздар, машалла. Буларды. Бул канча экен ушул? Куйругу өтө чырайлуу экен. Сонун Бул дагы ошол. жүрөт экен. Бул да 80дердин катарындабы? Ооба. Ай, теңге акцияны жакшы коюптур экен. Акция болуп кетти. Элдер алып Пайдалансын, э? пайдалансын. Элдер алып пайдалансын дейт. Убакыт. Лайкты басып. Бир 40 башка жакын алган элек, арасынан саттык. Саттыңызбы? Ооба. Мындан башка дагы козулар барбы экен? Бар, сарылары бар, быйылкы козулар бар азыр, 4 айлык. Алар да чыгабыз, э? Ооба, сарыны жакшы көргөндөргө сарыларынан да бар. Сарыны сүйгөндөр, сарылар дагы бар экен. Если майдараак козуларын алам дегендер болсо, 4 айлык козулар дагы бар экен быйылкы. Алар дагы көрсөңүздөр болот. Барсак, бери айдап кой, бам, бери айдап кой. Бияка тура бергенби? Байбан, ана сырттагы сетканын эшигин ачып кой, ошака киргизип койгузулат. Бияка айдап кой. Кызылга кызыккандарга кызылдар дагы бар экен, э? Ооба, кызыл светлыйлардан бар. Балалар канчадан экен булар? Баалары 80ден 150ге чейин. 80ден 150ге чейин, э? Ооба. Мына эки светлый козулар ак буранын баласынан, ак буранын небереси болуп калат, ооба. Неберелер, э, могу? Ооба. Кечки козулар ушуларчы. Неберелер экен. Булар тиш жара элек. Кечки козулар. Тиш эле козулар, э? Ооба, булар тиш жара элек. Тишин көрсөтүңүзчү. Эми жарып атыптыр. Мынасы жара элек болуш керек. Боз боюнан. Козу тиш экен, э? Мм. Булар канчадан экен? Ак буранын козулары да ошо 80ден. 80ден. 150 дегендер кайсылар экен? Ошолорду көрсөтүң. 150 мына. А, биринчидеги? Мына. Ушул, э? Буйрук, баары жакшы. Горбонос баардачы. 90 үстүндө кошулган. Бири мына наркынысы мына 93. горбонос. Светлый. Ушул, э? Бири мына. Буйруктары дагы өтө жакшы. 150диктер ушул, э? Ооба. 150диктер ушул. Бой биздери дагы жакшы. 90 үстүндөгү. Горбонос кулак, баары жакшы. Башы дагы светлый. Кулак баштары. Тала шартында эле жүрөт экен да, э? Талаада эле жүрөт булар. Кышы менен талаада жүрдү да. Ооба, ушу балдар карайт мына балдарчы. Издегендер келе бересиздер. Жашыңыздар канча?